Ассаламу алейкум, Кадамжай медианын катталуучулары. Катталуучулар, каттала бериңиздер лайктан басып. Жакшы, ушундай видеолор чыгып турат. Аллахым бизге ушундай жарыктык, тынч жашооду берди. Көрүп калыңыздар, сагынгандар Кызыл Кыяны. Мына азыр чак түш, 37 градус ысык, 38. Мынабу мечиттен азыр пешин намазын окуп чыктык. Дарбыздардын катарын бир катар сиздерге тартып чагылдырып кетейин. Азыр июлдун аягы, августтун башы, дарбыз сезон аябай башталды. Мынабу мечиттен чыга бериште мына жерде жалаң дыйкандар турат. Мына карасаңыздар, канчадан, эже, дарбыздар? Азамат, бар болуңуздар, бар экенсиздер. Кечээ 30 деп аякта алып сатарлар жүрөк түшүрүп. Булар бүгүн келди, а базар Джексон деп. Мынакей, ой бой, Майкл Джексон дарбыз. Мына карасаңыздар, кыска жарнамабыздан кийин ушул видеолорду улантабыз сиздерге. Мына мун жыты келатат. Ах, жытыны караңыздар. Биздин катталуучулар, сиздерге дагы бир сонун жарнама. Мен азыр Кадамжай районунун Көк Тала айылында турамын. Бул жердеги мынау дүкөн, Кайнар Булак деген дүкөн. Андан кийин болсо бул жакта аэропорт деген жазуу, ушул жерди жакшы билесиздер. Ушунун эле жанында, Кайнар Булак жанында, мына 20 сотых жер 25 сотых жер сатылат экен деп чуркап барайын да, андан киргизейин. Убакытты чойбой. Мына бул жагы наркы теректерге чейин көрдүңүздөрбү? Жакындатып көргөзөйүн. Мынакей, граница болсо бул жерден экен. Мына түп түз узун, ары жагы мындай болуп кеңейип кетет экен. Мына 25 сотых жер, граница мына арыктан бери жагы. Төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар. Баасы 8 миллион сом, кеми бар экен. Өтө жаман комментарийлер жазбаңыздар. Эми жолдун бою, мындай транзиттин жолго жакын, анан кийин бизнеске ыңгайлаштырылган жерде ушундай баа коюптур. Эми кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Төмөндөгү телефон номерге сөз жазыңыздар и жарнамалар боюнча бизге кайрылсаңыздар болот. Мына коомдар, коомдар, дарбыздар, коомдон дарбыз көп. О, ар жагын карасаңыздар, мына төө мойнуктар барбы? Төө мойнуктар, ассаламу алейкум. Коом төө мойнунан келди беке? Төө мойнунан келди коом. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Канчадан коомдар? Айтың, айтың. 60-тан коомдар, 60-тан. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Төө мойнунан келдиби дарбыздар? Алуучубу? Кана төө моюндук дыйкан байкелерибиз? Ассаламу алейкум. Дыйкандар жок азыр. Жокпу? Бес баягыдагылар. А, бүт баягыдакыларбы? Битти мана дейсиз. Эмне топтолуп алып? Сизби дыйкан? Келиң, колуңузду баштан кармап коеюнчу. Жок дегенде бар экен дыйкан. Точно дыйканбы? Караң ана. Жасанып келди. Тааныгандар. Төө мойнундансызбы? Кана тарбызыңыз? О, мына дадыл дадылын алып келиптир. Канчадан болуп атат, ака? Дыйкандан сурап кетели, туугандар. Портер да сиздики, а? Ушул, ака, таанып алыңыздар. Могу жерде көрүнбөй калган, караңыздар. Иш менен иш болду. Мына 294. Халмионго барганда да, торговойго барганда 294. Кадамжай медиа, ака. Көрөт белеңиз? Кече төө моюнга барып келдик. Баягы неме менен унутуп калдым. Достун, бир дос менен таанышып, дарбыз багын көрүп, ушу видеого чыккан. 25 дейсизби азыр? Килога 20-дан берет дөңгө оптом. А, оптомго 20-дан берилет экен. А бул жерде оптом ба? Ушул чоң дарбызыңыздардан бересиздер эми. Вообще ашык болуп калдым. Мына карасаңыздар. Башка бирөөнүкү бул. Ай, жок, я бересиздер мага, я анан бирөөнү алам мен. Акам күлөт ана. Ана бул жагында дарбыздар, мына караңыздар. Булар бүгүн үзүлүп келди, а? Катты кура бербегиле мага. Ушундай секрет айтайынбы? Даңкылдап тура бер, ичин түшүрүп коесуздар. Мынакей. Төө моюн. Дарбыздар. Бүгүн Кызыл Кыя базары. Ушул навес ичиге атайы кирдим да мен. Ассаламу алейкум. Кимиңиздер алып атасыздар, кимиңиздер сатып атасыздар? Тамаша. Тамаша бийинби? Ого, караңыздар. Жо, майдараак, чоңураагын тарталы. Баа болуп атат. Ассаламу алейкум. Алдыңызбы сиз? Ассаламу алейкум. Мынау байке алдыбы? Бай, сиз алдыңызбы? 41 000 берейин десем, бербей атат. Чистый дыйкан бекен же? Буну дагы баягы ортомчап колдон колго, колдон. Жакшы экен, дарызга карап туруп бердим да. Кайсыл жака алып кетесиз? Баткенге апарып сатайын десем, көнбөй атат. Э, бериң андай, алысыракка кетет экен. Алысыракка кетет экен. Ушуну жүктөгөндө сиздер машинеси менен айдап кетесиздерби же жүктөп аласыздарбы? 41 миңге мына, туугандар. Ушул жерде канча килограмм бар дейсиздер? Муну кандай эсептешесиздер эсептегенде? Эсептеген эмес, көрүшүң. А. Үргүлжү деп коет баягы бизде, баягы ичкилик тилде айтканда ушундай дүң соода деп коет мына. Турушуга баа берет экен 41 миң. Жабилик мына баткенче. Баары мына. Болду мына, жакшы тарыбыздар экен. Сүйлөшүңүздөр, сүйлөшүңүздөр, макул, тосгол болбойн. А бул майдараак экен, а? Сага караштыбы? Азамат мына жигиттер. Дыйкансыңар да? Кадамжай Медиа. Лайк басабыз, а? Мына жакта жакшы тарыбыздар бар экен, караңыздар. Тоондар, дарбыздар. Мына. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Өйдөдө шамал жакшы урат экен, а? Шоо карап туруп олтуруп алды. Тарыбыз силерге караштыбы? Саттыңыздарбы? Канчадан эми бул? Турушу да жакшы. Ол ошол 41 миңге сурап атат экен, жакшы эле, сиздердики бир аз өйдөрөөк го, көбүрөөк жүктөлгөндөй. Канча? А, болду. Кечээ мен ушуну түшүнбөй аттым мен. Оптумда кандай кылышат экен? Бир бирден мынтип килограммга тартты, азыр килограмм болуп калды го. А, көрсө жакшы, кыйналбай, а. Чыныгы дыйкансыздар, а? Төмөйүн. Кечээ Төмөйүнга бардык, Медербектин багына. Тааныйсыздар, тааныбайсыздарбы? Ленинден экен. Медербек, көрүп атсаң мына жердештериң, айылдаштарың тарыз. Кадамжай Медиа. Эң жакшы. Мына эң жакшы тарыбыздар алып кетти. Тарыбыз мына эми башталды. Эми жесе болот деңиздер, а? Эч кандай дарысыз, эч кандай химикатсыз. Мына майда майдасы. Ай. Эркекче дыйкан, а? Болду. Эң күчтүү дыйкандардан бири. Ассаламу алейкум. Кандайсыз мына? Дыйкан. Коюңуздар, э, анда кубаңыздар, э, шатыратпаңыздар, э. Мен бирөөгө зыяным тийбеген адам, э. Жакшы кептир мына. Мына ушу номурдан ала бересиздер. 324 мына. Э, коундар канчадан болду, атакалар? Бир дадил дарбызыңыздардан бир арыштык бериңиздер энди. Алып кетейин, дыйкан экенсиздер. Мындай да, базарда айылда болгондо берет, битте эмес, экте берет. Жо, сиз шарт этпең, берет эми, андай дебеңиз, э, бир үчтүк. Мен бул жерем. Жо, бир үчтүк берет эми, мен сатып эле алам, мен кыжалат болбоңуз. Мен сатып алам, сатып алам дейм. Бирок оптум ала албайм да, мынчаны жей албайм мен. Ö, магазиним жок. Я. Беришпейт экен, беришпеди. Медербекке окшогон жигиттер аз. Маукам деп туруп, мынтип туруп берип койсо, так. Негизи албайт эле деп сурап койдук да мына. Я кана, эмне болду? 41 миңге пыштыбы? Эмне кылдыңыздар? 41 миңге саттыңыздарбы? Окшошпой калдыбы? Кандай эге сак кетти? Бердими? 41 миңге. Бирге бербеди. Аке, карасаңыздар. Чоң чоң тарбуздар экен мына. Коундар 60 сомдон дейт да, ушунчабы? Килограмм узун коундар. Сары коундар канчадан болуп экен? А эмне коун экпей койдуңуздар, коун аз. А, коун иши кыйын. Мына. Жакшы. Дыйкандардын катарын көргөзүп кеттик. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери: 8926 313 95 97 жана метро Войковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери: 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча, алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз.